Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн 3 май, воскресенье, Сокулук мал базарындабыз. Мына, Бишкектеги ушундай тор ат кирип калды, чоң болгон. Шынын караңыздар, жоон чоң ат экен боюн. Азыр маалымат алабыз. Дос, ассалому алейкум! Канча экен баасы аттын? 600 000. Жашычы? 3 асый дейт. Мынакей, 600 000 деп кирди ушул тор ат. Бою канча чыгып калат, дос? 1,65 уровеньге чыгат дейт. Номер айтып коесуңбу, дос? Макул, соодаңы берсин. Туугандар, каналга катталып, лайктан басып, колдооңуздарды күтөбүз, жакшы комментарийлер. Ассаламу алейкум! Канча экен баасы? 300 000 адам. Жашычы? Мына, үчүнчү кулуну. Машалла, сындуу бекен, а? Үч бут ак болгон, кашка. Мына, кулун эркек, бургачыбы? Бургач экен. Мына, 300 000 дейт. Номер айтып коебузбу? Токтоңуз, ошондой катуураак номер айтып коюңуз. Машалла, бээни караңыздар, сындуу, жакшы бекен, а? Кабак баштарын караңыздар, жакшы атка алып, кулун алчудай экен, а? Эми соодалашуу жолу болот да. Номериңизди катуураак айтып коюңуз. 507 27 87 82. Мынакей, туугандар, бээ жакса, кулуну ургач экен. Ушул номерге кайрылыңыздар, толук маалыматты эсинен аласыңар. Базарыңызды берсин, жакшы сатып алыңыз. Ушул жерде да соода болуп атат, туугандар. Канча экен баасы? 140. Алындыбы же сатылабы? Сатылат экен. 140 000 дейт. Канча экен тай? 100 дейт. Эркекпи? Эркек экен, 100 дейт. Мына, көрүңүздөр. Күрөң кашка болуп калабы, жерде кашкабы? Бери бурчу. Кабак баштары. Узун кашка, көргүлө. Дубайский шоколад деген аттын баласы. А, линия менен ба? Машалла. 1 жашта? Жаш. Номериңди айтып койчу. 550 55 45 21. Ушул номерге чалып, толук маалыматты сурайсыңар, туугандар. Адрес каякта болот базардан кийин? Адрес Беловодскийде. Беловодскийде. Маар жетелеп койчу. Бирок бул бүгүн точно сатылат базарда. Макул, соодаңы берсин. Андар ушул каратай соода болуп атат. Ээси 135ке ал дейт. Аларман 132 000 берип атат. Мынакей, туугандар, машалла. Жакшы экен. Жашын сурабадым, бирок 1 жашка чыкмабы же 2 жашпы, сурабадым анысын. 1000 сом талашып атат, соода болуп. Мынакей, сатылды. Канча болду, дос? Жүз канча? 132 000 болуптур, мынакей. Берекесин берсин да. Туугандар, ушул этке окшойт, семиз бээлер 160тан бербей атат. Куруп үчөөнү 160 000ден берди, берген жок. Эт багытында окшойт. Азыр бир аз чукурда туруп, бир аз кичинерээк көрүнүп атат бээлер. Туугандар, мына, жакшы кара кашкы болгон ат кирип калды. Ассаламу алейкум. Сизденби? Сласка дейт, мына, документи менен экен. Машалла, көрүңүздөр. Баш кабакты караңыздар. Төш омур. Жашы кандай экен? Жашы 8-дин чөбүн жок, мына 7ге толуп, 8ге кетти, документи менен. Документи менен дейт, мынакей. Баасычы, баасы, акчасы? Баасы 500 000 деп атам. 500 000 дейт, мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Айгыры бар. Айгыры барбы үйүргө? Үйүргө айгыры бар экен. Туугандар, мынакей. Жакшы бээлерге коюп, мынакей, документи менен сласка аттан пулун алам дегендер, көрүңүздөр, мынакей. Улакка салынганбы? Улакка. Улакка салынган, бир буту чабылган, ошон үчүн улактан неме болуп калды. Улак гарантия болду. Ошондо буну эмнеге эми пайдаланат алган адам? Айгыр, айгыр. Айгырга. Билбейм, эмнеге пайдаланышат эле муну бирок. Мынакей. Аксабайт. Туугандар, көрүңүздөр, сын бирок машалла экен. Узундуктарын караңыздар. Номер айтып коюңуз эми. 777. 777. 17. 17. 58. 58. 68. 68. 590. Туугандар, мына жакса чалып, толук маалыматты ээсинен аласыңар. Мынакей, 500 000 дейт. Туугандар, ушул ак жал болгон чаптара кашка ат кирип калды. Мынакей, машалла, сын жакшы экен. Туугандар, маалыматты өзүң берип кое бер дейт, менден сурабай эле дейт. Эме, орусча сүйлөп атат да. Анан толук маалыматты жаккан болсо, өзүңөр сурап аласыңар. Баа деле берип атат. 350 000 деди. Баасына келсек, жашы 4 азык экен. Ат Россиядан келген экен, 3 жыл болуптур келгенине. Порода орлов экен, бою 1,68 экен. Туугандар, жакса чалып сурайсыңар. Азыр мен номерин сурап өтөм. О, брат, номериң айт. 0554. 554 менен 59 59. 509 509. А? 554 509 509 дейт. А, болду, айтып койдубу? А, мынакей, туугандар, ал айтып койду. Мен 59 кылып алдым. 59 59 болгон экен. Ушул номерге чалып кайрылыңыздар, туугандар. Жаккан болсо. Орлов дейт. Туугандар, тай сатылат экен. Жаңы эле базарга келдим дейт. Баасы канча экен? Ассаламу алейкум. 100 сурап атам. Канча? 100 берем да, 100 сурап атам. 100 000, э? 100 000 сурап атат, мына түшүп берем дейт. Эркек тайбы? Эркек тай. Сол аркан куту ак болгон мынакей. Бир аз качып коюңузчу мындай. Баштары жакшы экен, кашказы бар экен, машалла. Мынакей, көрүңүздөр. Жаңы эле базарга келдим дейт. Номер айтып коесузбу? 501. Канча дейсиз? 501. 501. 84. 84. 10 27. 10 27. Ушул номерге чалып кайрылыңыздар, тай жаккан болсо. Туугандар, мына ат базарда тартып көрсөтөйлү. Чоң аттар турган жакты, мына мингича, булакка жараган, айгырга жараган аттар жакты. Анан ошондайынан нары барганча өспүрүм тайларды көрсөтөбүз. Ушул атты канча дедиң баасын? 650 000 ээси сурап атат, э? Азыр биякта бир бала айтып атат, 650 деп аткан деп. Жашын билбейбиз. Жоон болгон, узун карат экен, мынакей. 650 000 дейт. Минип турган атың канча? 400. 400пү? Жашычы? Жашы 3 азый. 3 азый, молодец. Чай, де, бар. Аттар канчадан экен, мына күрөң ат? Ассаламу алейкум, байке, ат канча экен? 160, э? Кыргыз жылкы окшойт, э? 160. Мынакей. Жашы кандай дедиңиз? 3 азый мына. Торат канча экен, укам, торат? Бери бурчу торатты. 200 дейт торат. Жашычы, жашы? 2 азый дейт. Машалла, жоон жолпу торат экен мынакей. Мунун өңү кандай болуп калатты? Ассаламу алейкум. Сарат, Сарат канча экен, Сарат? Бияка чүдөп койчу. Бер буруңузчу, байке. Акчасы канча экен? 300, э? Жашычы? 5 жаш дейт мынакей. Узун болгон. Жакшы экен. Туугандар. Мына тартканча аттардын бааларын билип коелу. Ат канча экен, торат, шеф, баасы? Ассаламу алейкум. 550 дейт мынакей. Булагы гарантия окшойт, а? 550 деген. Жашычы? 6 азый, машалла, мына. Кыргыз жылкы дейм була. Кара байыр дейт го ошолдон, да. Мынакей. Кара байырдын күчтүүсүнөн, туугандар, мынакей. Баасын канча дедиңиз? 550 миң мына. Жакшы бээлерге коюп кулун алам дегендер, көрүңүздөр мына. Ушундай кара байырлардан мынакей. Азыр кара байырлар ортодо чыдап атат да. Ортодо кара байыр иштеп атат. Полша, бирок номер один, бирок астында эми азыр кара байырлар, бирок экинчи ат. Баары өзүбүздүн аттар туруп атат мынакей. Машалла, мына көрүңүздөр. Номер айтабызбы? 509 56 56 70. Мына ушул номерге кайрылгыла, туугандар. Улагы гарантия, а? Үйүлүчү, үйүлгө. Тайынан баштап өзүңүздүн атыңыз. Кол бала экен мынакей, туугандар. Көрүңүздөр. Сынды караңыздар, мына кабак башты, машалла. Ошондой экен бул. Жакшы экен аты. Жакшы экен. Ат мынакей. Машалла экен. Бул күрөң кашка болгон атты. Кашкасы барбы? 350 миң дейт. Жашы кандай экен мунун, билесиңби? 2 асыгы. Эки асы, э? Бираз сүдөп коюң, шеп. Ат канча экен баасы, аттын баасы? 200 дейт. Жашычы? 6 жаш. Аттын баасы канча экен, шеп? 200, а? Жашы кандай, жашы? 3 жаш. Силердикичи, тууган? 170. Жашы кандай экен? 3 асы, 6. 3 азы, э, мынакей. Машалла. Ушундай сеналар, аттардын баалары. Азыр бияка өспүрүм тайларга түшөбүз, ушундай тартканча. Бээни караңыздар. Чоң бээ экен мынакей. Бээнин баасы канча экен? Канча экен баасы? 1 миллион 100пү? Жашычы? 4 жаш дейт мына. 1 миллион 100 миң дейт. Номер айтабызбы онлайн сатканы? Номер айтпайсыңар, э? Наркылар ушу этке окшойт. Эттүү экен. Ат кулану, ушундай болгон аттар. Ээси жок экен бирок. Өспүрүм тайлар жака да келип калдык. Баштайлы. Бисмилла деп. Баасы канча экен? 145. Жашычы? 2 жаш, а? Үйрөтүлгөнбү? Минги боло элек. 145 миң сурады мынакей. Айсары деп коет беле, кандай дейт эле? Гүлсары, а? Гүлсарыбы, Айсарыбы? Кашказы бар экен, туугандар, көрүңүздөр. Бою деле 1.50 плюс, а? Мына көз өлчөм. Номериңи айт, содалашуу жолу болот да. Катуураак номериңи айтып кой. 550 5 21 55 45 21 21. Мынакей буту колдору таза экен, а? Таза. Көрүңүздөр. Бияктан тартканча бара беребиз мынакей. Сатылдыбы булар, шеп? Канча болду? 150 миңге. Жашы кандай экен? 5 жашына 150 миңге сатылыптыр. Тайларды тартканча мынакей. Канча экен баасы? Ассаламу алейкум, байке. Баасы канча экен? 150. 150, э? Мынакей. Жашы кандай? Кунан. Кунан дейт. 1 жаш окшойт. Качпагыла, качпагыла. А, мына көк бээлер канчадан экен я? Чоң бээлер экен мынакей. Мынакей. Көк бээлердин баасы 220'dan. 220дан, а? Жаштарычы? Чоң 6 жаш, кичкинеси 5 жаш. Мынакей. Боозбу, кысырбы? Кысыр, кысыр. Жүрчү жакыныраак. Кеттик. Мына. Айгырга коюлдубу, коюла элекпи? Жок, эле. Короче, алган адам өзү ат коюп алат, а? Жакшы ат коем десе, а? Мынакей. Шеп, качып кудуруңузчу, тартып коелу. Чоң бээлер экен мынакей. 220дан дедиңби? Ооба, 220. Номериңи айтып кой. 557 61 51 65. Макул, содаңы берсин, а? Жакшы сатып ал. Жакшы бээлер экен, чоң. Породалары кандай болуп калат? Орловский. Орловский, э? Мына 1 жаш окшойт. Баасы канча? Өткөнбү? Канча баасы? 100 сурап атасыз, э? Содалашуу жолу болобу? Болушу 100пү? Эркек, э? Номериңизди айтып коюңузчу, онлайн жаккандар, сурагандарга. 502 01 01 11 86. Ушул номерге кайрылгыла, туугандар. Мына жерде кашказы барбы? Жерде болгон тай экен, мынакей, узун экен. Соодаңыз болсун, жакшы сатып алыңыз. Мына кара тай кимден экен? Баасычы? Баасы 160. Эркек, ургачы? Байтал дейт. Жашы кандай? Айдын аягына берген болот. А, мынакей, бир ай калыптыр бирге чыкканына. Мынакей, май болду. 1 жаштагы байтал экен, ургачы, 160 дейт. Канча ол, аке? Жакшы породалуу окшойт эне атасы, ошого 160 деп атат. Жакшы породабы, а, порода? Кетти, кетти. Мынакей, көрүңүздөр, жакшы бээ кылам дегендерге экен да бул. А номер айтасызбы? Жакыныраак келип, катуураак айтпайсызбы номериңизди? Породасы кандай эми мунун? 708, американец, Польша бар. А, ошого 160 экен да, э? 708 менен? 708 71 64 61. Ушул номерге кайрылгыла, туугандар. Катуураак айтыңыз. 708 71 64 65. Ушул номерге. Мынакей, 1 жаштагы байтал, ургачы. Жакса, чалып сураңыздар, толук маалыматты эстен аласыңар. Жакшы көк тай турат, кашка болгон, 4 пут ак экен. Мынакей, сур деп коебу, башка бактары, мойну узундагы жакшы экен. Сындуу, ээнчи кылатын дегендер, көргүлө. Баасы канча, аба? 120 дейт. Мынакей, 120. Соодалашуу жолу болобу? Нары жетелеп коюңузчу. Мына арка жактарын да көрсөтөлү. Аба, эми номериңизди катуураак айтасыз. 507 08 01 77. Соодаңызды берсин. 1 жашта бул, а, эркек? Майда чыгат эми. Майда бирге, эркек, а. Мынакей, көргүлө. Кара кашка болгон, 4 путак тай турат. Баасы канча экен? 250. 250, э? Жашычы? 2 жашка, мына кунан чыкма экен, 2 жаш эми болот дейт. Номериңди айтып койчу. 500 46 46. 46 46 07. Минип үйрөттүңөрбү? Миңге. Миңге, э? 28 апрелде 2ге чыкты. 2ге чыгыптыр, мына, 28-апрелде дейт. Мынакей, нары жетелеп койчу, баскандарын да көрсөтүп коелу. Мына, жакса, чалып сурайсыңар, толук маалыматты ээсинен аласыңар. Биз эми колдон келишинче. Мына, буту колдору таза экен, а? Адрес: Сокулук, Маловоды. Мынакей, көрүңүздөр. Жакшы тай кирип калды базарга, туугандар, көрүңүздөр. Азыр баасын билейли. Ассаламу алейкум, баасы канча экен? 250 000, э? 250 000 дейт. Жашычы? Июнда 1 жаш дейт. Мына, породабы бул, э, байке? Мынакей, Кахармандын кызынын баласы дейт. Ошондон линия Кахарманга барат экен да. Небереси болуп калабы? Кыз жагынан дейт. Мынакей, небереси экен, Кахармандын небереси экен, туугандар, көрүңүздөр. Мынакей, эркек да бул, а? Ооба. Эми онлайн сурагандар жактырып калсачы, катуураак номериңизди айтып коюңуз. 550 менен 10 10 01. Ушул номерге кайрылгыла, достор. Буту колдорун да көрсөтүп коелу. Мына, таза экен, ичип жеши жакшы, а? Ургач тайлар экен, мынакей. Үчөө тең ургачыбы? Бааларычы? 115тен. 115тен, мынакей. 1 жаш тайлар да? Мына, ургачы, 1 жаш тайлар, мына. Жакшы экен. Баштары, кашкаларын караңыздар. Онлайн сурап калса, номер айтабызбы? Сатканын айтып коюңуз. 999. 999. 70 04 79. 70 04 79. Мына, буту колдору да таза экен, көрүңүздөр.